Assalamu алейкум Калыс мырза дейт. Сиздин сабактарыңызды калтырбай көрөм, ар бир жоогуңузду кылдаттык менен угамын дейт. Кудайым шерменде кылбасын. Менин жүрөгүмдүн тынчын алган маселе болду. Экинчи баламды төрөгөндөн кийин жолдошумдун телефонунан башка кыз менен жазышканын окуп калдым. Содержание ошо 18+ дейт. Мындайча айтканда уят алкагында дейт. Мазмунучу. Ал кыз менен биз үйлөнгөнгө чейин ачык эле жазайын дейт. Ал кыз менен биз үйлөнгөнгө чейин жатып жүрүшчү экен дейт. Мындай жакындык мамилеге барып. Жолдошум өзү айтып берди, бирок биз үйлөнгөндөн кийин ал экөөбүздүн ортобузда эч нерсе болгон эмес деп балдардын атынан ант берди. Сен төрөгөндөн кийин мени шайтан азгырды, чыдабай кетип жазыштым дейт. Суроолордун баарын чечтик, мени сүйөрүн айтты дагы ошол теманы жаптык. Теманы жапканбыз. Теманы жапканыбыз менен ал маселени аябай көп ойлоно берем. Бирок Кудайга шүгүр, азыр мамилебиз мурункудан да жакшы болгондой сезилет. Биринчи суроо. Күйөөмдүн телефонун аңдып текшерген жаман адат болуп калды, ишеничти кантип пайда кылам дейт. Экөөңүздөр бийик максат коюп, күйөөңүз Кудайдын астында чындап тобо кылган болсо, жардам бериш керек. Анан тобо кылган адамды улам жанагынтип сая берсе, шайтан иштеп, кайра алсыздык кармап, ооп кетпесин, артка кайтып кетпесин. Кудай менен болгон мамилени чыңдаңыздар. Эң туура чечим ушул болот. Азыр сиздин акыбалда, сиздин жагдайда учурда эң туура чечим биринчи кезекте күйөөңүз, анан аркасынан сиз Кудай менен болгон мамилени чыңдаш керек. Кудай менен болгон мамиле намаз менен, көптөгөн дуалар менен, колдон келсе садака чыгарып, алсыз жетим бечараларга жардам берүү менен Аллага жакындоо болот. Анан ишенимди бекиндеп, Кудайга болгон жаратуучу болгон сүйүү, адал сүйүү сураганда вадут, латиф деген дуаларды көп айтса, мамиле бекемделет, арамга болгон бир кызыгуу деле калбайт. Ал мындай бир ыпластуу, жаман, жийиркеничтүү көрүнө баштайт. Адамдын иманынын күчү, иманынын нуру ушунчалык күчөгөн сайын күнөө иштер ыплас, жийиркеничтүү, ушундай жаман көрүнөт. Имандын нуру алсыздаган сайын адамга ошо күнөө иштер мындай бир шайтандын ошону кооз көрсөтүп, ошол нерсе ага мындай бир ырахат тартуулай тургандай, ошол нерседе бактылуулук тапкандай сезиле берет. Ал бул бир шайтандын жаман жоругу, адамдын ошо шайтандын капканына кабылган ошол болот да. Имандын нурун күчөтүш керек болот ошо Кудай менен болгон мамилени чыңдап. Ошентип жардам бериңиз, анан улам карай берсеңиз, анда дагы эркектик бедели сиздин астыңызда түшүп кетет. Аллага тапшырыңыз, ал түз болсун. Экинчи суроо, Аллахым өз пендесин жакшы көргөндө зина болгонго чейин жубайлардын бетин ачып, эртеле ачыкка чыгарып коет деген чынбы дейт. Өз пендесин жакшы көргөндө зина болгонго чейин дейт. Эми Аллах Таала жакшы көргөн инсандарды ошол негизи күнөө иштерге алып барбайт. Тауфик деп коет. Тауфик акыйда илиминде Алла Таала өзү сүйгөн, жакшы көргөн нерсеге пенденин каалоосун ыктап буруп, ошонун себептерин жеңил кылып койсо, анда ошол Кудайдын берген топугу болот. Ооба. Ал эми хузлан деген ошол күнөө ишке пенденин өзүн таштап койсо, Алла көмөк бербей, ошол Аллах Тааланы бактысыз кылган ошол болот. Бирок өлгөнгө чейин Алла тобо мүмкүнчүлүгүн берген. Эми Кудайым мындан кийинкисин оңолуп жакшы жашаганга мүмкүнчүлүк берсе, Кудайдын берген топугу ошол болмокчу.